Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн биз кыргыздын сыймыгы болгон улуттук баш кийимибиз ак калпак тууралуу сөз кылмакчыбыз. Жылда Ак калпак күнү республикабызда, өзгөчө Бишкек шаарында майрамдык салтанаттар, атайын иш чаралар, концерттер өткөрүлөт. 5-март күнү баардык эркектер ак калпакты кийишет. Кыргыз калпагы ал күндүн ысыгынан, кышында сууктан башты жакшы сактайт. Балдар, калпак жөнүндө ыр окуп берейин. Ак калпак кийгенде башка жарашкан, суктанып баары карашкан. Ак калпак калган мураска атабыз Айкөл Манастан. Кийебиз сыймыктанып, ардактап, ардактап, кыргыздын жүзүсүң, ак калпак, ак калпак. Анда эмесе, балдар, макал лакапка кезек берели. Калпакты жерге койбо. Калпагыңды сатсаң, акылыңды сатасың. Калпагыңды жоготсоң, башыңды жоготосуң. Демекчи, балдар, ак калпагыбызды сыйлап, аздектеп, бийик туталы. Ак калпактуу кыргызмын, асмандагы жылдызмын, башымдагы калпак менен баласымын кыргыздын. Баарыңыздарды Калпак күнү менен куттуктайм.